Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, ат сүйүүчүлөр, Кербенчи KG каналынын катталуучулары! Кара байыр кулун сатууга чыкты. Тору кашка экен өңү. Жоон жолпу келген, жекжеген тоголок кашкасы бар. Омуроозун карагыла, алды жагын, буттары, ден соолугу, баардыгы жайында. Жаныбар, көз тийбесин, туугандар. Мощный экен мындай. Плотный жылкы экен. Үстү жагынан да бир көрсөтүп коеюнчу. Моюнун жоон жак, жоондуктарын карасаңар үстүнөн. Жана. Чу, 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 чу. Энчиге кимде ким кыргыз жылкы, кара байыр издегендер болсо, мына, туугандар. Жакшы бир ат кылып бакса болот экен. Тарел, кулундун баасы канча? Чу. Кулун баасын сурадык. Кулун Тарел деген баланыкы. Баасы 60 миң экен, туугандар. Кулун сатыш керек болуп калыптыр, тыйын керек экен. Ошого байланыштуу сатат экен, туугандар. Кеми болобу? Аз маз кеми бар экен, туугандар. Чу, чу. Жоон жолпу келген мындай плотный кулун экен, туугандар. Көрүңүздөр дагы бир. Менимче, акчасын жакшы эле айтты, туугандар. 60 миң кеми бар экен. Мына, баасы айтылды. Дарек Аксы район, Кербен шаарында. Номерин астына жазып кетебиз. Номерлерине байланышып, кимге кимге жаккан болсо, кулунду сурап көрүңүздөр, туугандар. Мына. Кулун аябай жакшы кулун экен, чекчеген. Акча керек болуп атат экен, ошого байланыштуу сатат экен, туугандар.